Буга чейин Коргоо министрлиги аскердик кызмат өтөө мөөнөтүн узартууну сунуштаганы маалым. Учурда аталган мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Ага ылайык эгер Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, чек ара кызматы, ички иштер же өзгөчө кырдаалдар министрликтери сыяктуу мамлекеттик органдар демилгелесе, кызмат өтөөгө чакырылган жоокер 2 айга чейин кармалып калышы мүмкүн. Тагыраагы муктаждык жаралган учурда 14 айга чейин алып калууга укук берилет. Дагы 2 ай кошсок деген бул дагы эле туура. Biz баарыбыз 2 жылдан кызмат кылганбыз, алыскы региондордо кызмат кылганбыз. Азыркы убакта 1 жылдык мөөнөт абдан аз. Себеби дегенде учебный базада азыр 1 ай эле окутуп туруп, анан кийин солдатка, жоокерге автоматты карматып туруп, ана сенин границаң, ушуну коройсуң деген мааниде болуп атат. Жок, жоокер жок дегенде 3-4 ай ошол курсту өтүш керек. Не только оружие менен заниматься этишти, чек араны кандай коргош керек, эл менен кандай мамиле кылыш керек, ошол жердин шартын билиш керек, ошол жерде бардыгын адаптация өтүш керек. Сунушталган долбоордо Коргоо министрлиги мурдагы чакырылган аскерлер кетип, жаңылары тийиштүү тажрыйба топтогонго чейинки аралыкта куралдуу күчтөрдүн жалпы күчүрмөн даярдыгы алсызыраак болуп каларын айткан. Ошондуктан дал ушул айларда армиянын катарында тажрыйбалуу жоокерлерди кармап туруу керек деп эсептешкен. Мындай аракет жаңы чакырылыштагы аскер кызматчыларын окутуу даярдоо мезгилинде мурда чакырылган аскер кызматчыларын аскердик кызматта кылуусуна мүмкүндүк берет. Алсыз деле азыркы 1 жылга барган жоокерлер 10 ай, 10,5 ай дегенде үйлөрүнө кайтып атат. Себеби дегенде азыр жаңкы дедовщина дегенде жок кылыш үчүн бир призыв кызмат кылып атат. Кийинки призывди призывать эткенде ал призыв үйүнө кетип атат да. Ошон үчүн баштагы эле системага киргизип туруп 6 ай бир призыв кызмат кылыш керек, 6 ай бир призыв кызмат кылыш керек, анан 3-6 ай бир призыв кызмат кылса, ошондо армиянын иши дагы жакшырат эле деген ойдомун. Эң негизгиси ошол аскер институттарындагы ушул баткендин бир жерин ачыш керек, же адам жайга ачыш керек болбосо. Анткени ошол институттар ачылса, ошол жерде аскер адамдар көбөйөт. Мына байрактар айрыкча. Ушул нерселер жакшы нерсе экен да. Ал жерде эгер меми болсо да адамдын саны өлбөйт экен, точно барып урат экен, ушундай байрактардан биз көбүрөөк алышыбыз керек экен. Чем самолет алып, же вертолет алгандан көрө, ондан көрө 10-15 байрактар алып койсо, биздин кыргыз армиясында ошол нерсе күчтүүрөөк болду. Анан кийин винтовкаларды алышыбыз керек. Снайперский винтовкаларды алып туруп, баягында ушу мергендерди учетко алып, как положено 1 айда же 3 айда бир жолу 1 айдан машыктыруу өткөзүп, солдаттарга берген айлыктын жарымын төлөшүп, аларды алыш керек да кадровый службага. Акыркы жылдары бийлик кыргыз армиясынын кубаттуулугун жогорулатуу аракеттерин көрүүдө. Ал ортодо заманбап октары, курал-жарактар менен камсыздалды. Мындан улам өлкө башчы Садыр Жапаров 2022 жылдын 1 октябрынан тартып Кыргызстандын аскер кызматчыларына жана укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин айлыгын 80%га чейин көтөрүү жарлыгына кол койгон. Асел Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы.